Андай мындай депчи. Все, бүт негативдерди полный могул жака киргизди. Ошол тамакты жеген адамдар жаман ой болуп келет, бири менен урушкуң келет. Ошон үчүн баягы япон окумуштуусу эме кылат го, жана сууга эксперимент жасайт го. Бир сууду алып туруп, жакшы сөздөр: «Мен баарын сүйөм, баардыгын жакшы көрөм, баарына ыраазымын». Все, могул сууду бул жака коет. Дагы бир сууду алып туруп, дагы бир бөлмөгө кирет. Бул сууга айтат: «Мен жок кылам, жийиркенем, өлтүрөм, күйгүзөм», баарына бүт негатив сөздөр деп. И все, болгону эле суу, H2O. И все, эки сууду морозильникке тоңдурганда, могул жакшы сөз айтылган суу четкий кристалл менен тоңот да, могул жаман сөз айтылган суу раковый клеткалар дегендей формасын бузуп берет. Ошон үчүн адам өзү 80% суудан турат да. Ошон үчүн ар бир молдолор деле дем салганда эмелерди айтып салат. Вот ошону ичкенде адамга результат болот да. А если молдо дагы эле дем салып атат, но ою негатив боло турган болсо, ал дем салган таасир бербейт. Ошон үчүн ар бир жерде ниетке жараша кетет да. Мени киргизип атасың сен деп, и все, ошол таркат. Ошого ар бир үлкөн эме кылганда дагы бул адамдан зависит этет. А сен да программа киргиздиң: «Ох, мына ушул мага жардам берип атат, мына өпкөм неме, таш күндө эрип атат, мына сонун уже программа», и все, таш эрийт как положено. А если сен бул таасир бербейт экен, болбойт экен дедиң, не жардам бербей коет. Ошон үчүн ар бир таблетканы эме кылганда дагы жакшы ниет кылыш керек да, жакшы программа кылыш керек, и все, мощный результат берет. Сеники самое главное, өзүң жакшы программа киргизгенсиң да, болот деген. Мен да ошо. А если адам сомнение кыла турган болсо, болобу, болбойбу, ну все, анда опасно. Ошон үчүн могу коронавирус болгон убакта деле, мисалы, ал деле простой эле грипптин бир түрү да, жөн эле грипптин бир түрү. Мен Глазунова деген барлыгы Неме? Инфекционный да. Инфекционный да. Анан Мария Глазунова деген адам. Ошого мен инфекционный үч жолу зорго барып отработка тапшыргам да коронавирус боюнчачы. Кийин эле бул жөн эле грипптин бир түрү. Мурда деле адамдар бизге чейин ооруп келген, кийин деле ооруп жүрөт. Анан болгону эле муну алып, о, это коронавирус, таажы вирус, бул опасный, бул смертельный, жаман дегенде уже подсознательный программаны бияка киргизе турган болсоң, и все, көпчүлүк ошо страхтан, немеден өлүп калды элечи. На самом деле ал жөнөкөй эле вирустун бир Паническая атака.